Касиеттүү Талас жөнүндө сөз кылганда, биринчи эле жерибиздин духу, руху Манас менен эле Чыңгыз адамдын эсине келет. Адамга кандай адам болбосун, кандай кыргыздын уулу болбосун, кызы болбосун же жараны болбосун, сөзсүз ал руханий энергетика берет ар дайым и биздиге күч кубат берип турат. Куттуу Талас аймагында ар бир кокту тоо ташта Манастын духу, биздин тарыхыбыз, элибиздин тарыхыбыздын изи калган. Манас атабыз өзү журтту бириктирип, кубаттуу колго айлантып, жеңилбес күчкө айлантып, мына биздин кыргыз журтун ушу Таласта бириктирип, улуу журтка айланткан. Элибиздин руханий булагы дагы, тамыры дагы, башаты дагы, мен айтат элем, ушул улуу Талас жеринен башталат деп. Эми образ айтканда, урматтуу агайын туугандарым, Бишкекти биз саясий административдик борбор десек, Ошту биз көп цивилизациялардын доор өткөн байыркы тарыхый шаар десек, биз Таласты биздин руханий борборубуз, ордо каалабыз деп айтсак, мына жарашат.